Келиңиздер. Ассалам алейкум. Алейкум. Алейкум салам, келиңиздер. Рахмат. Саламатсызбы, саламатсызбы? Айтилек мырза, биздин компанияга куш келипсиздер. Рахмат. Абдан ыраазыбыз. Менин атым Мирлан. Компаниянын расмий өкүлү болуп эсептелем. Менин кесиптешим Айзада. Айзада, биздин маркетолог. Так, Айтилек мырза, эми айта кетчү сөз, жанагы суроолор боюнча биздин кызматкер, компаниянын кызматкери өзүнүн арызын алды. Компаниянын атынан эч кандай сиздин атыңызга дообуз жок, мындайча айтканда, кечириштик десек болот. Ошого бизде бир белегибиз бар эле, ошону кийгизип коеюн. Калпагыңыз дайым бийик болуп жүрсүн, ишиңизде ийгилик болсун. Рахмат. Келиңиз. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Биз ушу эки тарап сүйлөшүүлөр менен азыр Куликовдун кызматкерлери биздин үстүбүздөн болгон арызын алды. Биз азыр эки тарап сүйлөшүп отуруп, бири бирибизди кечириштик. Мындан ары эч кандай Куликов компаниясынын же кызматкерлеринин мага эч кандай доосу жок, бизден дагы эч кандай бул жакта компанияга эч кандай дообуз жок. Мындан ары буюрса баары ынтымакта болот. Мен дагы эч кандай бир бөлүп жаруу деген менде ой болгон эмес. Болгону менде ушу кыргыз тилин өнүктүрүү максатында иш алып барып келгем. Кээ бир ортодо бир түшүнбөстүктөрдөн болуп ушуга жетти. Мындан ары биз бири бирибизди кечиришип, азыр Куликов эки тарап болуп сүйлөшүп, баарын чечиштик, кудай буюрса. Жакшы анда. Мындан ары Кыргызстаныбыз дайыма өнүксүн, өсүп өнсүн. Куликов компаниясы дайым сиздердин кызматыңызда.